Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин жыл башындагы эсептөөсүнө ылайык, мамлекеттик жөлөк пулдалуучулардын жалпы саны 457 миңдей. Ал эми 16 жашка чейин 32 миңге жакын бала социалдык колдоого муктаж. Президент Садыр Жапаров эгемендүүлүктүн 30 жылдыгын белгилөө салтанатында сөз сүйлөп жатып, өлкөдө орточо эсеп менен 200 миңдей үй бүлө жакырчылыкта экенин белгилеп, аларды колдоо жолу табылганын билдирген. Өлкө башчысы жана аткаруу бийлигинин жетекчиси катары Кыргызстандагы ар бир жарандын жашоо шарты үчүн өзүмдү жоопкер, алардын алдында өтө милдеттүү сеземин. Айрыкча социалдык жактан коргоого муктаж үй бүлөлөрдүн акыбалы кабыргамды кайыштырат. Азык-түлүк баалары пандемиянын кесепетинен дүйнө жүзү боюнча көкөлөгөн азыркы заманда мен социалдык жактан коргоого муктаждардын көргөн күнүн, көйгөйүн күн-түн дебей эсимден чыгарбай, көңүлүмдө түйүп келем. Аларды багып алуу менин милдетим. Кыргыз эч качан жетим жесирин кортутчу эмес. Эң алды менен ошолордун жашоо шартын жеңилдетүүнүн жолдорун таптык. Белгилей кетсек, 2009 жылдан бери мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга жөлөк пулдун көлөмү 4000 сомдон көтөрүлө элек болчу. Октябрдан баштап 6000 сомго, 2022 жылдан тартып 8000 сомго жогорулайт. Мындай жарлыкка президент бүгүн кол койду. Ал эми ата-энесинин экөөнүн тең айрылган балдардын социалдык жөлөк пулунун өлчөмүн 2022 жылдын 1 январынан тартып 3 эсеге көбөйтүү планда бар. 1 октябрдан баштап ал 6000 сом болот. 1 январдан баштап 2022 жылдан ал 8000 көтөрүлөт. Ал эми ата-энесинин экөөнүн тең айрылган балдардын социалдык жөлөк пулунун өлчөмү 2022 жылдын 1 январынан баштап 100 эсеге көтөрүлөт. Кыскача айтканда социалдык колдоого муктаж жарандарыбыздын ар бир категорияларына социалдык колдоо көрсөтүлүп, социалдык жөлөк пулдардын өлчөмү 2021 жылдын 1 октябрынан баштап 50%, 2022 жылдын 1 январынан баштап 100% көтөрүлөт. Ал эми 2022 жылдын январынан тарта социалдык жөлөк пулдардын өлчөмдөрү категориясына жараша 100% жогорулайт. ВИЧ-ке же СПИД-ке чалдыккан энелерден төрөлгөн балдарга учурда 4000 сомдон жардам көрсөтүлүп келген болсо 8000 сомго көтөрүлмөкчү. Бала кезинен экинчи топтогу ден соолугунан мүмкүнчүлүктөрү чектелүү адамдарга 3300 сом каралса 6600 сом болот. Ошондой эле 3-чү топтогу майыптыгы барларга 2700 сомдон 5400 сомго жогорулайт. Атасынан же энесинен айрылган балдарга 1000 сомдон 1500 сомго чейин көтөрүлөт. Атасы менен энесинен айрылган балдарга 2000 сомдон бул бүгүндө 3000 сомго көтөрүлөт. Бала кезинен биринчи топтогу ден соолугунан мүмкүнчүлүгүнөн чектелүү балдарга 4000 сомдон 6000 сомго, ал эми экинчи группадагыларга дагы ошол кезек менен 50% көтөрүлүп баштайт. Президенттин ушул эле жарлыгына ылайык 2021 жылдын 1 октябрына чейин эсептелген ар бир социалдык жөлөк пулдардын өлчөмдөрү айрым категорияларга 2022 жылдын 1 январынан тартып 200% көтөрүлөт. Алар атасынан же энесинен айрылган балдарга, ошондой эле ата-энеси белгисиздерге 2000 сомдон болсо 6000 сомго чейин көбөйтүлмөкчү. Багуучусунан айрылгандарды жана кармилиц деп койбойбуз, ошо багуучусунан айрылгандарга байланыштуу балдардын пенсиясынын базалык бөлүгүнүн өлчөмү атасынын же энесинен, атасы менен энесинен айрылган учурда, эгерде аларда пенсиялык камсыздоого укугу болбосо, балдар үчүн ар айлык социалдык жөлөк пулдун өлчөмүнө теңештирүү боюнча тиешелүү чараларды көрүү каралган, каражаттарды табуу көрүү боюнча чараларды көрүү тапшырмасы да коюлган. Социалдык колдоонун өлчөмүн көбөйтүүгө республикалык бюджеттен кошумча каражат талап кылынат. Маселен, 1 октябрдан тартып жөлөк пулдарды 50% көбөйткөн учурда 457 миллион сомдон ашык. Ал эми 2022 жылдын 1 январынан баштап 100% жогорулатылса, керектелүүчү сумма 3 миллиард 590 миллион сомдон ашат. Мындан сырткары жарлыкта багуучусунан айрылган учурда балдардын ар бир айлык жөлөк пулу көбөйгөнүн эске алып, социалдык фонду тарабынан пенсияларды теңдөө зарылчылыгы белгиленген. Буга байланыштуу дагы казынадан кошумча каржы керектелет. Бактыгүл Султанбек кызы Иният Эргиашева, ЛТР, Бишкек.